Бисмилля рахмани рахим. Урматтуу биздин катталуучулар, урматтуу биздин туугандар, Дастан Медиа деген инибизди баардыгы эле билет. Дин жаатында, мусулмандарды коргоо жаатында, өзүнүн баракчасында аябай мындай хижабчан кыздарыбызда кандай гана бир көйгөй болбосун, ар дайым ачуу болсо да, акыйкатты айтып келет. Ушу инибиз азыр Дубайга келиптир, мынакей. Алла ыраазы Дубай болсун. Чукур бул жакта инилер менен чогуу жүрөбүз. Анан бул жакта Дастан Авто деп машина ачкан, кайрылсаңыздар болот. Баягы биз деле машина менен иш кылабыз, бирок мусулманда конкуренция деген болбойт, ар кимдин өзүнүн ырыскысы бар. Ошон үчүн инибизди дагы силерге бул жака белгилеп коебуз. Мынакей, инибиз машина менен алектенип, азыр машина салдың, 4-5 машина салдың. Төртөөнү салдык келгенибизге. Төрт 1 ай машина. болуп калды келгенибизге. Төрт машина салды. Жакында, кудай буюрса, айда жыласты базат, кудай буюрса, иншалла. Андан кийин дагы эмне, туризм менен да алектен. Гидтер менен чогуу келгендерге кызмат кылып. Кызмат кылып, башка дагы эмне кызмат кыласыз? Анан ошо телефон боюнча сиз менен сүйлөшөйүн деп. Телефон, айфон сайфондор болсо дагы кайрыласыңар. Ошондой, жигиттер, кайрылгыла, кудай буюрса. Мына Дастан Медианын номерлерин калтырабыз. Кудай буюрса, инибиз алдабайт, бирөөнүн акысына кирбейт. Машина алганда дагы баягы кудайдан коркпогондун өзүнөн корк дейт да. Ар кандай ситуацияларды эле көрүп келебиз, ошон үчүн эч ойлонбой, коркпой заказ бере берсеңер болот. Алла ыраазы болсун, Билим аке, ишиңизге ийгилик. Анан бул жака келип иштеп калышыбызга да акелерибиздин салымы чоң, бизге жардам берип, жол көрсөтүп, алла ыраазы болсун. Ошол эле Аскар Авто Дубайга да ыраазычылык айтам. Анан бизден көп сурашат, рассрочкага авто дегендер боюнча Лидер Автого кайрыла бересиздер, анткени бизде андай рассрочка бере турган мүмкүнчүлүк жок. Билим акеде ошондой бар, шариаттык негизинде, мурабаха жолу менен. Анан Кыргызстандагы автопаркта дагы машиналар бар. Иншалла, алла ыраазы болсун баарыңардан. Ассалам алейкум. Дастан Авто машинени бат жеткизет деп коёюн. Алла ыраазы болсун.